Күндө. Колбаса күндө жейт. Күндө сыр, колбаса. Колбаса күндө жейт. Үч жолу. Күнүнө 30 грамм колбаса, 20 грамм сыр. Күндө обедте жейт. 20 грамм жесе. Анан бул завтрактан эмес, нормасы бар. Дегустация болсун. Обед бериш керек эле да. Могу жасап атат да. Так точно. Анан нанды өзүң бышырасың аны. Бөлүнгөн нанды ак жактан пышырат. Кээ бирде бул жактан беребиз. Бул заставадан эки жактан тең. Заставадан да күндө ичишет. И компот. Алло. Түшүнөбү? Алло. Мунусу кичине. Алло. Карабайт да, же карабайбы? А буларчы, булар бар беле же жокпу? Бар. Складта бар. Жок, азыр эми бүгүнкү удовольствие эми обедке. Салат бар. Могу салат бар. А бул жок. Бул да дополнительный коюңуз. Коркпой эле айта бер, бул дополнительный коюңуз, туурабы? Бул дополнительный коюңуз. Могулар дополнительный коюңуз, э? Туурабы? Обедке мындай эле, себеби мен мындай чындыкты билейин деп атам да. Жанагыдай эме кылыштын кереги жок, чындыкты билейин деп атам. Чын обедке салат берилет, салат берилет. Компот. Май бер, майчы? Май завтрак. Май жайынды. Май завтрак ужинде. Завтрак. Завтрак. Ошону мына неги жок нерсени алып алчы мен. Обедке. Муну ал. Боо жок. Мына боо жок. Жок, дагы эмне жок? Мынау жок. Боо жок. Так, мына. Калганы бар. Калганы бар. Ошону Так. Салат бар. Мына салат, нан, компот. Компот. Жок. Сок и компот. Компоту да берет. Сок. Зачем сок? А сок добавиться кийин сок? Добавиться эмес азыр. Сок обед кандай? Калай ичейби? Эртең менен, кеч обед үч жол. Жок, обедте. Обед. Обед.